Токтогул районунун эли таңертең Абды Сыйыркулов көчөсү менен өчпөс болуп жүрүшүнө чыгышып, район борборундагы өчпөс отко чейин каза болгон согуш ардыгерлеринин эрдигин даңазалап бара жатышты. Майрам башын баштоо адатка айлангандай эле мындагылар өчпөс отко гүлчамбар коюшуп, каза болгон эр азаматтарга Куран түшүрүлдү. Каза болгондорду эскерүү үчүн колуна гүл алып 96 жаштагы согуш ардыгери Абдырахман Акматалиев да келген. Абдырахман аксакал 1941 жылы кырчында жаш убагында кан майданга барып, мекенди коргоп 1946 жылы согуштан келген. Айтымында душмандык кайтарууда кыргыздын эр азаматтары мыкты эрдигин көрсөтүшкөн. Животто согушка барып, андан анан немистердин окружение алып, бир канча немистерди түшүрүп колго. Аларды анан поезга салып, Сибирди көздөй жөнөтүлдү. Кыргызстандан куралган Памфилов дивизиясы Москвага немистер мына алдык деп кирип келген убакта ошолордун танкаларын кыйратып, Памфилов дивизиясы кыргыздын дивизиясы алардын мизин кайтарды. Ал эми улуу ата мекендик согушка Токтогул районунан 4000ден ашуун жоокер барган. Бирок алардын 928 кан майданда каза болуп, өз мекенине кайткан эмес. Мындан сырткары 933 жоокер дайынсыз жоголуп, 860 гана эр азамат өз мекенине кайтып келген. Азыр алардын катары суюлуп отуруп, учурда 12 согуш ардыгери жана орукта калып иштеген 8 адам калган. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын президентинин атынан согушка түздөн-түз катышкан ардыгерлерибизге 25000 сомдон, ошол убакта орукта кызмат кылган аталарыбызга, энелерибизге 10000 сомдон, ар бир Токтогул районунун ардыгерине бирден телевизор сунуштап отурабыз. Улуу согуштун 72 жылдыгынын майрамы менен чын дилимден куттуктаймын. Келечек муундарыбызга жана биздин жашоого алып келген ушул ата бабаларыбыз, анткени ата согуштун катышуучулардын орду биз үчүн эң чоң. Бул күнү ден соолугуна байланыштуу майрамга катыша албаган ардагерлерге район башчылары үйлөрүнө чейин барып куттуктап, ала келген белектерин тапшырышты. Биз сизге алып келдик. Бул күнү облус борбору Жалал Абад шаарында да майрам жогорку деңгээлде белгиленди. Түздөгөн адамдар өчпөс болуп жүрүшүнө чыгып, жөө жүрүш жасашты. Андан соң майрам ээлери жеңиш эс алуу багындагы өчпөс отко барып, гүл коюп эскеришти. Жалал Абад облусунда учурда 80ден ашуун согуштун катышуучусу жана 100ден ашуун орукта эмгектенген ардагерлер калды. Осман Улам Садыров, Алмаз Сатаров, Коомдук Биринчи канал, Жалал Абад облусу.